Кече кечинде Боршайкомдун отурумунда Жогорку кеңештин депутаттыгына Социал-демократтар партиясынан талапкер Рыскелди Момбековду шайлоодон четтеткен чечим кабыл алынды. Аны БШКнын 10 мүчөсү колдоду. Буга чейин УКМК Рыскелди Момбеков 2003 жылы Кыргыз улуттук университетин бүткөнү тууралуу жасалма диплом алганы боюнча БШКга маалымат берген. Анда Момбеков бул жасалма дипломдун негизинде арадан 8 жыл өткөндөн кийин, тактап айтканда 2011 жылы Дипломатиялык академиянын эл аралык мамилелер факультетинин сырттан окуу бөлүмүнө тапшырып, 2 жылдан кийин экинчи жогорку билимге ээ болгону көрсөтүлгөн. Атайын кызматтын бул билдирүүсүнөн кийин Боршайком Билим берүү жана Илим министрлигине кайрылуу жолдогон. Кечээ отурумда аталган министрликтин өкүлү Момбеков 1997 жылы Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетине тапшырганы жана 2003 жылы окуу жайды бүткөнү тууралуу архивде документтер табылбаганын билдирди. Буга кошумча Момбеков көрсөткөн дипломдун каттоо номери 2003 жылы бухгалтердик эсеп жана аудит адистиги боюнча Михаил Стародубов аттуу башка жаранга берилгени аныкталганын да кошумчалады. Ошондой эле Момбековдун биринчи диплому жасалма болгондуктан жогорку билими тууралуу экинчи диплому автоматтык түрдө мыйзамсыз деп саналары да айтылды. Билим берүү министрлиги тарабынан бизге официалдуу түрдө кат келип түштү. Ал катка таянсак Момбеков окуган эмес экен. Улуттук университеттин архивтик базасында андай ал кишинин окугандыгы жөнүндө ошол диплом берилген эмес деген маалымат келди. Ошонун негизинде Кыргыз Республикасынын президентин, Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө конституциялык мыйзамдын талабына ылайык, ал жерде айтылып турат, депутаттыкка талапкерлер жогорку билимге ээ болуш керек деп. Ошонун негизинде биз кечээ күнү Момбековдун каттоосун жокко чыгардык. БШКнын чечиминен көп өтпөй эле түн жамына Рыскелди Момбеков соц тармактар аркылуу билдирүү таратты. Анда ал үгүт иштери менен кичи мекенине бараткан жолдон кайтып келе жатканын жана ага карата чечим мыйзамсыз болуп, анын ишмердүүлүгүнө карата жасалган чабуул экенин айтты. Бирок эмнегедир 18 жыл мурда улуттук университеттен алган диплому тууралуу ооз ачкан жок. Боршайкомдун буга чейинки отурумунда Момбеков аттанып жаткан партиянын расмий өкүлү талапкердин дипломунун түп нускасы 2020 жылдын октябрь окуялары учурунда жоголуп кеткенин айткан. Боршайкомго болсо башка документтер менен кошо экинчи дипломдун көчүрмөсү берилиптир. БШКнын бүтүмү бул болгону мыйзамдын бир кичинекей көкөмү. Алардын чечими эч кандай мыйзамга сыйбаган адилетсиз, абийирсиз чечим болуп калды. Бул мага болгон саясий куугунтук, саясий кысым деп эсептейм, эсептегем. Мен эртең ошол административдик соттун чечимине даттанам, андан кийин жогорку сотко, андан кийин таасы болбосо конституциялык сотко да кайрылам. Анткени конституцияда бул талап жок. Булар менин укугумду гана эмес, бүтүндөй мени шайлайм деген 10 миң деген 30 миң деген адамдардын тандап алуу укугунда тартып алды. Ошолордун укугун талашып, өзүмдүн талапкерлик укугумду талашып күрөштү улантып берем. Баарынан кызыгы Рыскелди Момбековдун диплому жасалма экенин жана аны текшерүү талабы менен былтыр 5 мартта Бакыт Шаршембиев УКМКга кайрылган. Эске салсак, Шаршембиев 2018 жылы өкмөткө караштуу маалыматтык технологиялар жана байланыш комитетинин төрагасы болуп иштеген. Ошол убакта депутат Момбеков отурумдардын биринде Шаршембиевке карата 5 кылмыш иши ачылганын айткан. Бул үчүн аткаминер депутатты сотко берип, миллион сом моралдык чыгым талап кылган. Экөө соттошо келгенде эл өкүлүнүн айткандарында негиз жок болуп чыгып, сот парламентарийди 25 миң сом төлөп берүүгө милдеттендирген. Эми ошол окуянын уландысынан улам түзүлгөн кырдаал боюнча Рыскелди Момбековдун өзүнөн интервью алуу мүмкүн болгон жок. Рыскелди Момбековдун диплому тууралуу маселе биринчи жолу көтөрүлүп жаткан жок. 2020 жылы да парламенттик шайлоонун алдында бул суроо көтөрүлүп, анда бир канча мамлекеттик мекеме Кыргыз улуттук университетинен дипломдун көчүрмөсүн сураптыр. Окуу жайдын жетекчилиги архивти түп көтөрүп аңтарып, Рыскелди Момбековдун окугандыгын ырастаган бир дагы документ таппай коюшуптур. Атүгүл ошол убактагы органдарга берилген расмий жоопторо да сакталып калган. Ошол диплом тууралуу толук архивтик материалдардын баарын көтөрүп карап чыгышкан, бирок тилекке каршы ал үлгүдөгү, ал номердеги диплом башка адамдын атынан чыккан. Тактап айтканда, Рыскелди Чыныбековичке деп атайын чыгарылган приказ дагы табылган эмес, дипломдун копиясы да табылган эмес. Мындайча айтканда, кайсыл учурда окууга тапшырылган, кайсыл учурда окуудан алынганы тууралуу эч кандай бизде маалымат жок. Ал эми дипломду кимден, каяктан алгандыгы тууралуу биз билбейбиз.
Кандай болгон күндө да бул маселеге акыркы чекитти сот гана коёт. Ал эми Боршайкомдун өкүлдөрү буга чейин талапкерликтен баш тарткандардын арасында жасалма дипломдуулар да чыгып калганын, болгон алар коомчулукка анчалык белгилүү адамдар болбогондуктан билинбей калып жатканын айтышты. Бирок бул тууралуу документтер тиешелүү күч органдарына берилип жатыптыр. Себеби кылмыш жаза кодексине ылайык билип туруп жасалма документти колдонуу беренеси менен күнөөлүү деп табылгандар 100 000 сомго чейин айып төлөп, же 2,5 жылдан 5 жылга чейин темир тор артына кетиши мүмкүн. Белгилей кетсек, жаңы шайлоо мыйзамына ылайык талапкерлердин сөзсүз түрдө жогорку билими болушу керек. Мурда мындай талап жок болгондуктан депутаттыкка аттангандардын дипломуна эч ким кызыккан эмес. Акмарал Сабатар, Адилет Чокоев, НТС.